Bunu göstermez. Cenab-ı Hak ile söz. Маға да сөз беріңізші сұраныш. Сіздікінің қаты алсын. Ассаламу алейкум, құрметті Қарақұлжа районының тұрғындары. Мынау жерде азыр Ергешов Азамат менің фамилиям атым. Эми мынау жыйын болуп тұр, жыйында бардыңыздар мына ошо Карагылжа районунун каймактары отурасыздар деп билем мен. Бардыңыздар эл башкарып, жүрүп башкарып жүргөн адамсыздар. Бардыңыздар президенттин бийликтин ушу көрсөткөн жолу менен иш жүргүзөсүңөр, аны түшүнөбүз. Экинчиден, мед кызматкерлерине айылдарда иш алып барып аткан кызматкерлерге биздин эч кандай доогубуз жок. Сиздер да буларды күнөөлөөңүздөр андай мындай деп. Үчүнчүдөн сиздердин өзүңүздөрдүн сүйлөп жаткан сөзүңөрдө да каталыктар бар. Эми мен причинам албаган эмне причинам? Мен 4 баланын атасымын. Улуу кызым азыр 9-чу класста окуп атат. Кудайга шүгүр бирин дагы алдырган жокмун. Бирок кээ бир мына кызамы баягы календарын эмне мажбур обязательно түрдө алына тургандарды алдырып келебиз. Бирок балдарындын иммунитеттери жана акыл эстери жайына биринчи эң алды республиканский олимпиадага чейин барат. Үчүнчүдөн мен өзүмдү тааныштырып кете турган болсом, менде 3 диплом бар, 2 магистр, 1 высший. Мен бул маселелер жөнүндө окуп жүргөнүмдөн 2003 жылдары көп ок изилдеп көргөнмө өзүмдүн келечегим үчүн, өзүмдүн балдарым үчүн. Анан азыркы мезгилдеги бул мына жыйындын болуп аткан бир максаттарынын жол эсе бир мөмө бере турган нерселердин бири мен айтып кетейин туугандар, урматтуу аким, урматтуу зам аким жолсо биздин үнүбүз жете турган кайсы тармак болсо, мына саламаттык сактоо министрликтеринин кызматкерлери бизге бүгүнкү күндө азыр эң эле жөнөкөй футбольный поле бар, башка нерселер бардык айткан нерселердин бардыгы курулууда, туурабы? Эми бизге азыр независимый улуттук күчтү акыркы немелер менен толукталган лаборатория керек. Мамлекеттик түрдө улуттук независимый не от каких-либо государств, не от каких-либо организаций работающий лаборатория керек. Биз, мен мисалы үчүн өзүмдүн балдарым үчүн биринчи жакшылык каалаган адаммын. Сиз эмес же башка эмес же мед кызматкерлер эмес. Мен балама ошол ден соолугума чындап таасир бере турган нерсени кабыл алгым келет. Ошону алдырып бергим келет. Бирок бүгүнкү күндө келип аткан мен акыркы 2-3 айдын ичинде келип атканда 3-4 неме келди да? Вакцина келди. Ар бирин абисиндил жазып жөнөтөм, себебин жазып жөнөтөм. Бирок кайра-кайра тынчталып неме кылып атасыңар. Бирок элдин арасында эл болгондон кийин түшүнбөгөн көп нерсе бар. Албетте түшүндүү иштерин жүргүзүш керек. Бирок элдин дагы ошол ой немесин сыйлаш керек. Мыйзамда мисалы үчүн ана ата-энелер жоопко тартылат деп турабы? Эгерде оор именно ошол баладан чыкса жоопко тартылсын. Ага чейинки, мисалы буга чейин шаарда жашаганбыз, отказной жазып болсун, эч кандай проблема жок. Бирок акыркы күндөрү үйгө келип атышат, айыл өкмөт башчылары менен келип атышат. Буларды эмне үчүн мынчалык убара-убарагерчиликке салып? Планды аткарыш керекпи же башка кылыш керекпи? Сиздерден сураныч ушул лабораторияны мамлекеттик деңгээлде көтөрүп, шуну жолго коюңуздар. Сиз өзүңүз айтып атасыз, азыр да 1 мүнөт. Сиз өзүңүздөр айтып атасыздар, биз Кыргызстан эч кандай нерсе чыгара албайбыз деп. Туура. Значит, келип аткан вакциналарды биз өз алдыбызда текшергенге алуу жетеби, жетпейби? Жетпейт да. Жетпейт. Потому что эмне келип атканын биз билбейбиз. Мына ошо дүйнөлүк деңгээлде жете турган, изилдей ала турган бизге лаборатория керек. Андан кийин мына түшүнгөн ошол лабораторияга, акыркы сунушум, лабораторияга мына отказ болуп аткан ата-энелердин именно иммунолог, именно билими бар адамдардан республика боюнча 100 адамды комиссияга алып коюш керек. Мына чынында ушул вакцина элге пайдасы тиет, улуттун келечегине таасирин тийгизет деген нерсе болсо, андай мен ойлойм, эч бир адам калбайт, бардыгы кабыл алат, бардыгы алат. Рахмат. Сиздин